Бактым үчүн ушул жерде адамдар эмес, дүйнө жүзү каршы чыкса дагы, мен бактым үчүн күрөшөм. Буга чейин Айдын Айга жазган экенсиз, ошон үчүн суроо берип атам да. Ойлойм, мындан кийин жазбайсың деп. Бекмамат мырза, Бекмамат мырза, кандай болот экен? Эң биринчи сен сүйлөдүң, элдин баарынын күлкүсү келип атат, реально. Эмнеге? Еще ал деген жөн эле «привет» деп жазып коюптур да. Эмнеге? Ал мурда болгон нерсе, а сен кечээ эле кылгылыктын баарын кылып койбодуңбу конкретно? Эх, досум, көтөр музыканы, ырдайын ырларымды дагы. Ак сүйүм арнап жүргөм, мен аны катуу сүйгөм, аяшың башканы тандады. Сага тартууладым.